Саламатсызбы, урматтуу көрүүчүлөр, Назар Ньюс программасы. Бүгүн Назар Ньюс программасында маанилүү бир теманын үстүндө сөз козголду деп турабыз. Бул болсо, мына жаздын келиши менен митингдер, пикеттер башталды. Алардын бири кечээ 2 мартта орун алды. Анда Садыр Жапаровдун тарапташтары анын боштондугун талап кылып, Ала Тоо аянтына чыккан болчу. Мына ушул өлкөдөгү саясий кырдаалдын үстүндө маек куруу максатында студиябызга конокторду да чакырганбыз. Коноктор менен тааныштыра кетсем, бул Айбек Бусурманкулов, жарандык активист жана Эркингүл Иманкожоева, Жогорку Кеңештин экс депутаты. Саламатсыздарбы, студиябызга келгениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Алдын ала анан мынакей бир суроо берейин деп турам. Мына баардыгыбыз күбө болдук, кечэ Назар Ньюстагы түз эфирде алып көрсөттү, ушул Ала Тоо аянтында митинг болду, бул Садыр Жапаровдун бошотушун талап кылган. Анан сиздердин бааңыздар боюнча кечээ чындыгында эмне болду? Уюштуруучулар чындыгында көзөмөлдөн чыгарып ичтиби, же болбосо чагымчылар ортодон пайдаланып кеттиби? Эмне болду кечээ Ала Тоо аянтында? Эркингүл эже, сиз баштап коюңузбу? Көчөкү митинг да Кыргызстандын эл аралык аренада бир начар көрүнүшкө алып келди. Кыргызстандын мыйзамдары, конституция абдан жакшы. Кээ бир башка өлкөлөргө караганда конституцияда ар бир жарандык коомдор өзүнүн ойун, максатын, бийликке нааразычылыгын көрсөткөнгө укугу бар. Митингке чыкканга дагы укугу бар. Ошон үчүн мэрия уруксат берилди. Мэриядан анан ошо эл өзүнүн айта турган сөзүн айтууга чыгышты. Бирок митингде алып баруучулар өзлөрүн ошо элдин үстүндө контролду жоготуп ичти да. Мына Садыр Жапаров айтыптыр, чагымчылар болушу мүмкүн, ошондуктан менин тарапташым чыкпай эле коюңуздарды өтүнөм деп өзү кат жазып берди. Бирок ошого да карабай көчө биз өткөзө беребиз дешти, макул өткөзүүнү башташты. Башында ошондой сөздөр болду, чыгарабыз дегендер айтылды да. Анан саат 3 чейин болобу, 4 чейин болгондон кийин баягы өзлөрүнүн талаптарын айтып бийликке билдиргенден кийин президенттин аппаратына кезигүүгө киришти. Алар айтыптыр 3 күн бизге убакыт бергиле деп. Бирок митингдегилер бизге 3 саат кереги жок, 3 күн кереги жок, 3 саат бергиле, андан кийин 1 саатты алып келгиле деди да. Садырды алып келгиле деп. Эми бул кандай деп түшүнсө болот да, ал адам сот тарабынан соттолду 10 жылга. Ал мунапыс боюнча арыз жазды, ал маселе каралып атат деп атышат да. Ырайым берүү боюнча, мунапыс берүү боюнча, ырайымдуулукту берүү боюнча, мунапыс дегенби, ырайымдуулукту берүү боюнча каралып атат депчи. Мен ойлойм, ошол 3 күн дегенден кийин менимче ошол талапты эске алып, анан 3 күндөн кийин кайра сурап алалы деген нерсе менен таратып ийсе болмок да элдичи. Анан кечээн кармады, элдер ач болду дегендей, кечинде тажашты, анан кызыгандуулук алдырды жаштар. Анан ачык эле жүргүлө, ак үйгө барабыз, ак үйдү алабыз деген урандар кетти. Анан ак үйдү көздөй кетти. Мен карап турдум ошондо түз эфирден, эми ошол жердеги милиция балдар, ошол жерде жаш балдар, ошол эле кыргыздын биздин балдарыбыз да. Эч ким мына балдардын ошо милиция тарап болобу, биздин жаштардын ушундай бир ок жешин, алардын бир жабыркашын эч ким каалабайт. Эч бир эне ошол баласынын жаманчылыгын көргүсү келбейт. Анан эки тарап тең эле өзүбүздүн балдарыбыз да. Анан ошондой столкновение болду. Таш менен балдар кетип баратып, жөнөкөй машиналарды соуп кетип атат да. Мен ойлоп атам да, бул бизде кыргыздарда бир маданияттуулукту, саясий маданияттуулукка чыгарыш керек болуп калыптыр да. Агрессия, жанагы апалардын ак үйдүн эшигин, жанагы чыгыш жагындагы эшигинде жөнөкөй жумушчулар чыгып бараткандарды жулмалап атат. Алар желекти ошол эшикке тыгып коюп атат, салып чыкпагыла деп сөгүп атат. Ошо эми бул биздин аялдардын бир мындай абройуна шек келип атат деген сөз да. Эми бир аял кыргыздын аялы деген эле сөз, туура эмес да? Ошон үчүн мен ойлойм, көчөкү абдан туура эмес болуп калды да.
Анан Айбек Мырза, мына айтып койсоңуздар, ушу кече митингти мындайча айтканда күч колдонуп таркатышты. Анан андан кийин ушул уюштуруучулардын бири болгон Каныбек Осмоналиев жана ошол Садыр Жапаровдун бир тууган агасы Сабыр Жапаровду дагы Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик комитети тарабынан кармалды деп атат. Аларга болсо бул кайтарууга алынган стратегиялык объект эми ак үй, ушу ак үйдү басып алуу жана Кыргыз Республикасынын бийлигин күч колдонуу менен басып алууга аракет жасоо деген бир айыптарды коюп атыптыр. Сиздин оюңуз боюнча ушул айыптар канчалык негиздүү? Муну биринчи убакыт көрсөтөт да. Баягы той болот, тойдун эртеси болот дегендей ар бир кылмыш козголуп ал сотко жеткенге чейин да көп процесстер бар да. Ошонун негизинде эгерде айыптоочу талап элди ишендире алса бир маселе, элди ишендире албаса анда бул баягы саясий куугунтук деген бир адамдардын нааразычылыгына кайрап келиши мүмкүн. Ошондуктан мен ошо үмүттөнөм, ушул тергөө иштери бир калыс адилет жүрөт депчи. Бул мындай бир далилдерге негизделиш керек. Ошол адамдын тиешеси бар экенин далилдеш керек да. Ошол нерселердин баарын эске алып, анан бир менин оюмча чечим чыгарат. Муну бир убакыт көрсөтөт. Анткени биз ал жерде көп түшүнбөгөн факторлор болуп кетти. Негизи митингде Садыр Жапаров катышпай калат атат. Анан жана анча адам катышты, кандай уюштурулган, ким тарабынан уюштурулган, эмне жолу уюштурулган, менин оюмча муну тергөө аныкташ керек. А негизи эле мындай жалпы митинг жөнүндө айтып кетсек, биз баары бир ушу митинг болгондо ошонун себебинен биринчи башташ керек да. Көп жерде бул ушу митингдин болушуна негизинен бул бийликтин жоопкерчилиги чоң. Анткени митингди адам өзү каалап же кылардык иш жоктон чыкпайт да, бир себеп болот да. Маселе ошол себепти бийлик убагында чечтиби, чечкен жокпу, убактысын создуруп атабы, создурган жокпу, муну бир саясий соодалашууга айланыптыбы, айланткан жокпу, ушул маселелер да. Мисалы биз 2018-жылы баягы улуттук мекенчилик күчтөр курултайынын чечимин кабыл алып, ошол жерде Атамбаев учурунда саясий куугунтук болгон адамдардын ишин соттон кайра карап чыгуу талабын койгонбуз да. Ошолордун ичинен көбү мындай мөөнөтүнө мурда мүмкүн кээ бирлери колония подселения чыкты, кээ бирлери ошонун арасынан жалгыз эле Текебаевдин иши соттон кайра каралып атат да. Биз ошол жерде бир эле Текебаев эмес, бир топ саясатчылардын ишин карагыла дегенбиз. Бул Дастан Сарылов, Бектур Асанов, Кубаныч Кадыров, ошонун ичинде Садыр Жапаров да бар болчу да. Бирок 2 жылдан бери Садыр Жапаровдун адвокаттары ар кандай бир жүйө келтиргенине карабай бул иш созугуп иши кайра каралбай жатат да. Менин оюмча бир жаңы бийликтин эски бийликтен айырмасы эмне? Жаңы бийликтин эски бийликтен айырмасы бул эски бийликтин кетирген каталарын оңдоп, эгерде ошол убакта саясий куугунтуктар болсо, кайра жаңы бийлик жаңы сот реформасы жүрөт деп атат. Ошолго кайра соттук ишти кайра караганга шарт түзүп бериш керек деп ойлойм да. Мисалы мындай фактылар тарыхта болгон. 2005-жылы өзүңүздөр билгендей Топчубек Тургуналиев, бир топ саясатчылардын иши, ошол эле Феликс Кулуовдун иши Акаев учурунда соттолгон. Муну күнөөлүү деп табышкан, бирок баягы 2005-жылкы революциядан кийин жаңы бийлик булардын ишин кайра караганга, өзүнүн актыгын далилдеп берүүгө шарт түзүп берип, булардын ишин кайра караткан сот аркылуу. Сот жаңы караган жагдайлар менен карагандан кийин жыйынтыгында Топчубек Тургуналиев дагы Феликс Кулуовду акталып чыккан. 2010-жылда алайлы, 2010-жылда ошол эле Исмаил Исаков, Ишенбай Кадырбековдорго кылмыш иш козголгон, Эркин Бөлөкбаевдарга. Бирок жаңы бийлик келди, жаңы бийлик келгенден кийин ошол адамдардын, саясатчылардын ишин кайра караганга шарт түзүп берген жаңычылган жагдайлар менен. Жыйынтыгында ал экөө да акталган. Ошол себептүү жана биз курултайдын чечиминде бир 15ге жакын саясатчылардын иши резонанстуу болду. Ушулардын эгерде негиздемелери болсо ишин кайра карагыла деген курултайдын чечим кабыл алганбыз. Ошолордун арасынан бир эле аз Текебаевдин иши жаңычылган жагдайлар менен каралып атат. Менин оюмча Садыр Жапаровдун иши ошол жаңычылган жагдайлар менен каралса, бул эки маселени далилдеп бермек. Биринчиден бийликтин ачыктыгын, экинчиден сот реформасы жүрүп атабы, жүргөн жокпу. Эгерде ошо жаңычылган жагдайлар менен каралып, кайра эле Садыр Жапаровдун күнөөсү далилденсе, анда элди эле туура түшүнөт. Эгерде жаңычылган жагдайлар менен каралып, соттун иши ачык өтүп, күнөөсү жок болсо накталмак да. Муну айтайын деп атканым, бул ошол өзөктүү көйгөйдүн негизи болду да. Жаңычылган жагдайлар каралбагандыктан алар мажбур болду жанагы ырайым сурагангачы. Ошондуктан бул маселелерде дагы мындай митингдердин болушунда бийлик бир жоопкерчилик алып, чечкиндүүлүгүн көрсөтүп,
иш алып барыш керек деп ойлойм да. Айбек мырза, мына эркин күлөжө айтып койсоңуздар, Садыр Жапаровду бул барымтага алуу боюнча беренеси боюнча бул 10 жылга камалганда, биринчи райондук сот, андан шаардык, андан жогорку сот күчүнө калтырганы. Анда эске салсак 2013 жылы ушул Ысык Көл облусунун администрациясынын алдына келип, ошол кездеги губернатор Эмилбек Каптагаевди барымтага алуу аракети болгон, ошол боюнча соттолуп отурат. Анан Эмилбек Каптагаев мына көчөдө митингдин жүрүшүндө Садыр Жапаров өзүнүн жактоочусу аркылуу кечиресиздер. Эмилбек Каптагаев Садыр Жапаровдун жактоочусу аркылуу мен ал Садыр Жапаровго мындайча айтканда эч айып кое албайм, мен күнөөлөбөйм, мен мындайча айтканда ага доом жок деп кагаз түрүндө дагы бир окутуруп берди да. Анан чындыгында канчалык негиз бар ушул барымтага алуу? Өзү доогер, өзү мындайча айтканда айыптан баш тартып атса. Доогер мындайча айтканда Сары окуясы боюнча мен да жакшы билем. Ошо көлдө болгон. Эмил Каптагаевдин өзү жөнүндө айтат да. Бирок бул жерде өкмөттүн өкүлүн алып атат барымтага. Сот ошол өкмөттүн өкүлүн барымтага алган боюнча иш козгоп атат да. Ал доогер өкмөттүн өкүлү Каптагаевпи же башкабы, ал маселе ал жерде жок да. Бул өкмөттүн өкүлү болуп атат. Бул деле баягы бийликте кол салуу дегенге барабар да. Эми ал жерде деле митингдин ошол мыйзам бузуу болуп атпайбы? Ал жерге барды, митингке айтышты, анан баягы өзүлөрүнүн талаптарын берди, анан ошону менен таркап, андан кийинки бир убакытты сураш керек да. Мисалы үчүн мен деле митинг кылгам да. Мен деле мына 2005 жылы 2006-2007 ошо кумтөргө каршы митингдерди чыгарганмын. Эл мени ирчиген, мен элге ыраазычымын, анткени биз өзүбүздүн, мисалы үчүн мен өзүм бир саясатка барам деп чыгарган жокмун. Биз ошол экологиясын кумтор экологиясына зыян келтирип аткан боюнча комиссия түзүлүш керек. Ошолго чейин 2005 чейин бир да комиссия ошону текшерген эмес. Комиссия түзүшүбүз керек. Эртеңки муундарыбызга ким жооп берет? Кыргызстан Центра Кыргызстанга кайтарылыш керек деген талаптар менен чыкканбыз да. Анан ошондо биз мындай кылганбыз. Биз биринчи мамлекетке, өкмөткө талаптарды койгонбуз. Бир айга мөөнөт бергенбиз. Бир айдан кийин жооп берген эмес, анан бир жумага бергенбиз. Ошого жооп бергиле эч бир өкмөттүн өкүлү жооп кайтарган жок, кат да берген жок да. Анан биз айттык, эгерде жооп бербесиңер, мына мыйзам чегинде биз анда жолго митингке чыгабыз деген маселени койду. Анда дагы бир өкмөттүн өкүлү келген жок да. Анан айласыз биз ошол эмеге барганбыз да 2005 жылы. Барып ошол жолду тосконго аргасыз болгонбуз. Анан бир жумадан кийин өкмөттүн өкүлү келди. Элдин алдына келишти, эл сүйлөдү, талаптарын койду, алар да сүйлөп, туура биз ушундай болуп атат, биз азыр комиссия түзөбүз деп мамлекеттик комиссия түзүлдү. Ошол активисттерден киришти, анан эл таркады да. Таркап, анан комиссия түзүлүп, ошол жерге барып, текшерип, туура эмес жагын айтылып, кээ бир жагын кумтор аткарды, кээ бир жагын ушул убакыт кечке чейин аткарбай атат. Мына ошондой да мен ойлойм да, бир туура багыт коюш керек, анан агрессия кылбаш керек. Эми алар деле жана айтпадым, милиция өкүлдөрү деле биздин балдар да. Анан Садырды көчө айтып атышат, экинчи Манас депчи. Эми Манаска Садырды теңегенде, Садыр мына Кыргызстан үчүн эмне жасады дейм да. Мына мен унчукпай эле келдим ушуга чейинчи. Кумтөрдү мен жасадым эле деп атат да. Эми болуптур, эми жыгылган адамды теппейт да. Мейли кыйын болуп атат Садырга, Кудай сактасын, душманыңа дагы айтпай каалабайсың кандай жерге жатканынчы. Мейли Садыр чыккандан кийин деле экөөбүз мындай бир эмеде түз эфирге отуруп алып сүйлөшөбүз деген максатты коюп атам да. Эми кандай болду эле 2005 жылы мамлекеттик комиссияга мен кирмекми, мени киргизбей койду деген китебине жазды. Мен барып бүт мониторинг кылып бүт баарын таап чыктым деди. Эми мындай да, мониторинг деген бул 3 күндө жасалбайт да ал. Мониторинг деген жылдап
Тоо кандай болуп атат, мөңгү бир жыл кандай эле, экинчи жылы, беш жылдан кийин кандай болду, мына ошону мониторинг дейт да. Биз 14 жылдан бери ошол Давыдов мөңгүсү, берки Лысый мөңгүлөрү кандай абалда болуп атат. Мына 2005 жылы биз айтканбыз эксперттер менен, бул жылат мөңгү, бул талкалайт бул мөңгү. Үстүнө атып алып таштаганга болбойт деген мына биздин чечимдер турат. Мына ошону аткарбай келбедиби угумдорчу? Биз Алекс Тюртка берип, мына дамбанын астынан анализ алганда цианид 17 эсе көп болду. Биз ошону да талап кылып, анан Кумтордун офисинин алдына келген күндөрүбүз болду да. Анан мындай экен да, баягы бийликтеги башындагылар мындай катуу талап кое албайт экен да угумдор. Мына келишимди жасайт экен, ал келишимде бир пункттарды киргизип коет экен, биздин Кыргызстандын баягы мүмкүнчүлүктөрүн азайтып коет экен да. Мына 2009 жылы дагы келишимге жазып коюптур, эч кандай соттук иштерди кыргыз өкмөтү кайтарып алат депчи. Ага чейин мына биз болсок ошо депутат болуп турганда мөңгүлөрдү, экологияны боюнча сотко бергиле дедик. Сотко берди. Айлана чөйрөнү коргоо менен экотехинспекция биригип сотко берди. Биринчи райондук соттон утту, 6 миллиард сомго штраф салды да. Анан эмне кылды? Алмаш Шемиштердин атынан ошол эме келиптир, приказ келиптир. Соттук иштердин баарын кайтаргыла деп. Анан кайра өкмөт ошол городской сотко чейин жеткизбей кайтарып албады, кайра өзүнө кайтарып алды. Бул чыкынчылык да эми, ошону айтайын дегенде. Эркингүл эже, кечирип коесуз, бир аз темадан алыстап кетти окшойт э. Айбек мырза, мындай суроо берейин деп атам. Мына азыр Эркингүл эже айтты, биз да убагында митингге чыгып жүргөнбүз, анан ушундай талаптарды койгонбуз, өкмөт тараптан, бийлик тараптан бирөө келип кезиксин, сүйлөшсүн, көрсүн депчи. Анан келчи дейт, барчы ушчу дейт. Анан кечээ мисалы биз митингди карап отурдук, өкмөттөн дагы, бийликтен дагы, жогорку кеңештен да эч ким чыгып, мындайча айтканда талаптарын угуп койгон жок. Сиздин оюңуз боюнча кечээ бийлик тараптан, ошол эле өкмөт тараптан, ошол эле жогорку кеңеш тараптан бирөө чыгып, мындай жагдайды туура түшүндүрүп, анан мынткенде ушундай митингтин аяк ушундай аяктайт беле сиздин оюңузча? Же болбосо элдер түшүнүү менен кабыл алып тарап кетет беле тынча эле? Бул жерден эки тарап бар. Биринчиден негизи бийлик тарап сөз чыгыш керек. Анткени билесиздер, 2000 кайсы жылдар бир чоң митинг болуп, Рысбек Акматбаев учурунда президент өзү баш болуп чыккан да. 2006 жыл. Бирок ал мен туура эмес деп ойлойм чыккан. Бирок айтайын дегеним, ал учурдачы, анткени ал башка жагдай болчу. Негизи бийлик тарап чыгып, элдин суроолорунун баарына ачык жооп берген мен туура көрөм. Анткени бул биз ачык мамлекетпиз. Анткени ар бир адам митингге чыкканда бир талаптар менен ошолордун жообун айтып, бийлик өзүнүн убадасын берип ошол мөөнөтүндө турса, эл бул жибейт. Түшүнөт, эл ишенет. Анткени бул баягы эки адамдын жеке ич чарасын макулдашуу эмес да, бул мындай элге чыгып айтканда, элге сөз бергенден кийин аны аткарыш керек бийлик. Бул бир маселе. Экинчи маселе адамдын ички ниети деген болот да. Чын эле ошол маселе чечилсин деп келдиби, же ошол маселенин артында бир башка саясат кылайын деп келдиби? Эгерде бир башка саясат кылайын деп келсе, анда андай сүйлөшүүлөр майнап чыгарбайт. Анткени ал өзү ал адам бир туура максат койгон, мен момундай кылам деп. Ал кандай гана бийлик аргументтерди айтпасын, ал өзүнүн максатын көздөй берет. Ошондуктан мунун баягы кылмыш иштерин айтылганда мотив деп коет го, соттук иште адам ниети, максаты, эми ушунун баарын менин оюмча тергөө аныкташ керек. Бирок бул ушундай нерселердин баарына болбош үчүн бийлик, менин оюмча, жоопкерчилик көбүнчө бийлик тарапта. Анткени ал чечкиндүү, кандай гана көйгөйлүү маселелер болбосун, ошо чечүү жолдорун бат бат кылыш керек да. Мисалы үчүн могу биз жер үй маселесин деле көтөрүп атпайбы? Күздөн баштап келатабыз, мына өкмөт бир дагы былк этип койбойт да. Бул деген сөз мындай белгисиздик, түшүнбөстүк ушундан жаралат да. Качан бийлик элдин койгон талаптарына, суроолоруна учурунда аргументтүү негизде жооп бербесе, элде нааразычылык, түшүнбөстүк күчөй берет. Анын өзөгү ким болуп атат? Өкмөт. Мисалы үчүн, эгерде өкмөт учурунда ошол эле жер үй маселеси көтөрүлгөн, мамлекеттин эмне үчүн үлүшү жок деп өкмөттүк комиссия түзүп, ошол эле жогорку кеңеш мамлекеттик комиссия түзүп, муну иликтеп, ошо ар бийликтөөнүн жүрүшү боюнча элге маалымдаса, эл тынч эле угуп отурат. Анан жана сиз айткан маселе эми бул жерден, жана жогорку кеңеш жөнүндө айтып кетпедиңиз, бул жерден биздин мамлекетте бир чоң кемчилик бул жогорку кеңештин алсыздыгы да. Жооп чогорку кеңештин саясий жоопкерчиликти албагандыгы.
Мисалы үчүн мындай болот да. Өзүн ыйгарым укуктарын башка укуктарын аткара албайт, элге чыкпайт. Мындай ылайыкташканда эгерде бийлик тарап алсырап баратса, бийликти тепкилеп баштайт. Бийлик тарап күчөп баратса, бийликти колдоп баштайт. Муну менен бул бардык саясий жоопкерчиликти Жогорку Кеңештин албагандыгы бул дагы мамлекетте туруксуздуктун бир себепкери болот. Мисалы үчүн мындай болот да. Президент өзү жоопкерчилик алып эле тыпырчылап атат да. Мисалы үчүн аракет кылып, коопсуздук кеңешин өткөрүп, токен тарманы чечкиле дейт. Өкмөт кыймылдабайт. Өзү дагы жарылгандан ачуусу келгенин айтпады буга. Бул тип эмне болуп турасың деп прокуратураны айтты, сотту айтты, Жогорку Кеңешке айтып атат. Бул деген сөз качан мамлекеттеги бийлик бутактары өзүнө ыйгарылган жоопкерчиликти так аткарбай баштаганда элде бүдөм туруксуздук пайдаланат. Анткени сен ошол бийлик органдан үмүт этесиң, алар эчтеке чечпейт. Мисалы үчүн жер маселеси да ошондой. Азыр өкмөт менен өкмөттүк комиссия түзүп, Жогорку Кеңеш мамлекеттик комиссия түзүп туруп, бийликтеп туруп, мына элге ачыгын айтып чыкса, эмне үчүн үлүш жок? Эмне үчүн биз бекер эле миллиард доллардан ашык акчабызды жөндөн жок эле бийликке берип атабыз инвесторго? Бүт себептерин айтып чыкса, менин оюмча элде баягы бүдөмүк моундай митингдер да болбойт да. Айбек мырза, мына айтып калдыңыз, азыр Жогорку Кеңеш өзүнүн ыйгарым укуктарын аткара албай жатат депчи. Мисалы ошол эле сөзүңүздө өкмөттү да айтып атасыз. Мындайча айтканда үч бийлик бутагы бар, э? Ал өкмөт, аткаруу бийлиги, сот бийлиги жана мыйзам чыгаруу парламент, э? Ошондо өкмөт иштей албай атат деп атабыз. Парламент иштей албай атат деп атабыз. Сот бийлиги да иштей албай атат деп коомчулукта айтып атат. Анда биз кандай жашап атабыз? Кандай коомдо жашап атабыз? Мисалы митингге чыккандар айтып атат, биздин үнүбүз бийликке жетпей атат деп атат. Бийликке жетпесе анда альтернатива жолу барбы? Митингге чыкса, камап атышса. Митингге чыкпаса, үндөрүн укпай атса, анда башка кандай жол бар альтернативдүү? Абдан туура Айбек да туура айтып атат. Бул өкмөт дагы, парламент дагы, президент дагы ошол жоопкерчиликти мындай алыш керек да. Мен эми бир өкмөттүн бир эмесине барып калдым. Иш чарасы. Иш чарасы эмес, ал иштеп аткан балдар менен жолугуп калдым да. Эми бир маселени мына мусор боюнча айтып калдык да. Мусор переработка кылып башка жактан келебиз деп атат. Бекер эле биз силерден эчтеке акча албайбыз, ошол мусордун баарын иштетип беребиз деп атат да. Эми ошол чечилбейт да. Чечилбейт, ошону эле бирөө буга бир үстүндө турат да ошонунчу. Анан ошол боюнча барсак, эми аны тиги балдар айтат да, анан деген бир нэмесин караш керек, анан документин караш керек, анан тигинчисин караш керек. Эми балдар ошону ала коюп инициативанычы батыраак чечип, тияка бияка эметип бат иштеш керек да. Анан кагаз келе берет экен, жата берет экен, алар чечпейт экен. Мына ошондон эле кенедей нерседен башталат да, өйдө жак ылдый жак ыргытат, ылдый жак эптеп септеп башка ыргытат да, мына ушул болуп атат да. Азыр мына Роза Сахунова иштеп турганда мен өкмөттө иштеп калдым да, отделдечи. Анан Роза Сахунованын бир эмеси бар болчу да, баарын чогултчу отделдердин заведующийлери. Анан айтчу, инициативаңар барбы, канакей эмне сунуш бересиңер, айткыла депчи. Баягы отура бербегиле, менин эле приказымды аткарбагыла дегендей болчу да. Ошондо баягы отделдер мындай кылбайлыбы деп мындай сунуштарды берчү да. Анан жанагы митингдерге чыкпай атат деп атпайбызбы? Мисалы үчүн биз Сарууда болгондо 3 депутат барганбыз. Барып Максат Сабиров мен анан дагы бир депутатыбыз барганда, ошондо барып элдин астына барганбыз бизчи. Угуп ошону коркпой элечи. Анан бул жерден деле ошо депутаттардан бирөөкө чыгып, мына азыр силердин меңерди алалы, парламентке айталы, ошол күн тартибине коелу десе дагы балким кичине мындай жумшаш айтып беле. Анан өкмөт чындыгында иштей албай атат, аны ачык эле айтыш керек. Мындай катуу бир суроо сопкуну катуураак коюп, ошонун чечимдерин да аткарууга аракет кылган бир өкмөт кеси болуп эле. Мына кадр маселеси дагы да, кимдерди алып келип атат белгисиз. Иштей алабы ал, иштей албайбы, алып келип эле баарын коюп атат да. Мындай бир иштей турган адамдар толтура, ошолорду алып келип иштеп бересиңби, сенин колуңан келеби деш керек да. Анан ар кимди алып келип эле коюп атышат, бул дагы туура эмес да. Айбек мырза, үч бийлик жоопкерчиликти албай колунан эчтеке келбей атса эмне кылыш керек деп атпайбы? Анда бийликтидеги негизги жоопкерчиликти эл өзүнө алыш керек. Эл өзүнө кантип алат? Эки механизм. Эл өзүнө алып мына көчөгө чыгып атат, митинг уюштуруп атат, э? Бирок митингге чыкканда камап атат. Митингди коелу,
үйүн угулуп айтат, башка альтернатив жок. Эми мен альтернативан биз баягы кайра эле мен биздин баягы улуттук мекенчиликтөрдүн идеясына келебиз. Бул курултай институту. Курултай институтунун мен элге айтып атам, кеп сөздө эмес, кеп эскичиликте эмес, анын мааниси иштей албаган бийликти кетирүү механизми. Жыл сайын чогулат курултай, президент иштей албаса, президент кызматтан кетирет, жогорку кеңеш иштей албаса, ага да өзүнүн баасын берет. Айтайын дегеним, механизм бар да. А бизде азыр механизм жок да. Мисалы үчүн жогорку кеңешти сен иштей албаса эмне кыласың? Иштей калбайсың. Ал ар бир депутатты биз азыр кайра чакырып алганга укугубуз жок. Биз ошондой механизмдер киргизиш керек. Мисалы үчүн жогорку кеңештин депутаты иштей албай атабы, аны бир жылда кайра чакырып алуу механизм киргизиш керек. Бул маселенин баары жоопкерчиликсизден болот атат. А жоопкерчиликсиз качан болот? Качан сен дайындоо укугуң бар, бирок аны кайра чакырып алуу укугу жок да. Ошол кайтарып алуу укук бул ошо курултай институту аркылуу өтөт. Анткени референдум конституцияда жазылган, эл өзүнүн бийлигин үч эле эки эле нерседе жүргүзө алат. Азыркы конституция боюнча бул референдумда, экинчиси шайлоодо. Бүттү. Биз айтабыз, ушуга үчүнчү курултайды киргизгиле. Тиги экөө шайлоо бийлигин берсеңер, курултайга иштей албаса кайра жумуштан кетирүү бийлигин бергиле деп. Бул деген сөз ошол курултай институту. Экинчи механизм бул шайлоо. Мисалы үчүн азыркы депутаттар иштей албай атабы, биз аны көрдүкпү? Кайра эле ушундай башаламандык болбош үчүн биз татыктуу, ошо өзүнө жоопкерчилик ала турган депутаттар шайлашыбыз керек. Тыйынга эмес, басымга эмес, тууганчылыкка эмес. Биз ар бир адам, бул бир эле биз үч бийлик бутагында күнөлөп койгон болбойт. Бул бийликтин ээси эл болгондон кийин ар бир адам жаран, биз өзүбүздү көкүрөгүбүздө, түпкүбүздө биринчи күнөөнү өзүбүздөн башташ керек чындап келгенде. Президенттен да эмес, анткени биз кайдыгер мамилебиз, биз шайлоодо туура эмес шайлайбыз деп биз өзүбүздөн өзгөрүүнү башташ керек да. Мисалы үчүн мына бирок ушул жерден мындай суроо болуп атат да, сиз шайлоодо, шайлоодо дедиңиз э, эл өзүн мындайча айтканда бийлигин көрсөтсө болот депчи. Бирок шайлоодо партиялык системада адам өзүн адам негизи добуш берүү укугунан ажыраган жокпу? Бул дагы бул туура айтасың, бул дагы ошол бул механизм туура эмес да. Биз баягы мен референдумда биз баягы курултай улуттук мекенчиликти ар дайым айтып келе атпайбы эле, биринчи эл чечсин, бир мандаттуу партиялык аралашуу, бул деген азыр конституцияга каршы биз партияга добуш берип атабыз депчи. Бул сен айткан маселе ал туптуура. А ошону чечиш үчүн барып эле эмне келет? Бул конституциялык реформага такалат. Биз мен айткан жана механизмдер киргизиш үчүн сөзсүз түрдө конституция өзгөрүш керек. Муну азыркы президенттин да менин оюмча ниети болсо керек. Түп тамыры менен системаны өзгөртмөйүнчө биз ушундай башаламандыктар боло берет. Курултай институтун киргизиш керек, бул жоопкерчилик. Мааниси ушул да. Экинчи жана иштей албаган депутаттар чакырып алуу механизм киргизиш керек. Ошол депутаттарды каалагандай, конституцияда жазылгандай бир мандаттуу кааласа бир мандаттуу шайлансын, кааласа партиялык тизме менен шайлансын. Бирок адамга добуш берүү механизмдерин киргизиш керек. Ушул нерселердин баары өзү механизм иштегенде момундай митингдер азаят да, анткени биз мыйзамдуу жол менен эле курултайдан барып айтабыз, иштей албаса кет деп талап кылабыз. Ошондо элде мүмкүнчүлүк болот, чечим чыгаруу мүмкүнчүлүгү. А бизде шайлап коюп эле анан кийин кайра аны чакырып алып иштей албаса сурай турган механизм жок болуп атпайбы? Ошондуктан азыркы президентке бир мисал келтирип коеюн. Президентке деле айтат, президент деле 6 жылга шайлат, биз кетире турган механизм жок. А мисалы үчүн кээ бир саясатчылар аргумент кылып айтып атат, кылмыш жазса импичмент кылабыз деп. Эгерде кылмыш жазбасачы, эчтеке кылган жок, механизм жок. Ошондуктан менин оюмча биз жоопкерчиликти аныктап конституциялык реформага барып элдин бийлигин элге алып беришибиз керек. Элдин жанагы мен айткан жер үй кумтөөр маселелерин үчөлөрүн чыгып атат. Эл акыркы 30 жылда өзүнүн байлыгына да бийлигине да ээ болбой келген. Биз элдин бийлигин элге бериш керек курултай аркылуу, элдин байлыгын элге бериш керек. Бул жер казынасы мыйзам аркылуу ошол жакка да кесе жазыш керек. Кеминде 51% мамлекеттин үлүшү болуш керек деп койсок мыйзам менен бүттү. Элдин байлыгы элге, элдин бийлиги элге болот. Эркингүл эже, сиздин кошумчаңыз бар окшойт э? Парламентте азыр кимдер отурганын биле атабыз. Парламенттеги депутаттардын ошо мыйзам чыгармак түгүл мындай бир элдин маселесин кое албай аткандарды көрүп атабыз да. Анан ошолорду көрүп мына чет мамлекетке барып да өзүлөрүнүн жаман терс жагын көрсөтүп атышат. Анын баарын баары эле баягы Кыргызстандын эл аралык аренада минус болуп атат деген да. Анан туура айтат Айбек жана депутаттардын артка чакырып алган жагын чынында караш керек да. Мына көрүп атасыз да, акчалуулар жол жобосо так көрсөтүлүшү керек. Акчалуулар, анан олигархтар барып отуруп алып атат, креслосуна чалкалап атат, эмне кылып аласың дегендей кылып атат. Анан эл дагы ошолордун баарын көрүп алып жиндер да кайнап атат да, тиги алардын сүйлөгөнүн, алардын жанагы отурумдарын, отурган тургандардын баарын карап атат да. Эл деген таразада.
Анан ошол жагы чынында каралбай калганда ошо кайра чыгырып алуу жагындагы бир жакшылап карап чыгыш керек да. Айбек мырза, мына бул жерден азыр кум төр жанагы жер үй боюнча да бир аз маселелер козголуп кетти. Анан чындыгында мындай ар бир нерсенин себебин билиш керек деп сөзүбүздүн башында айтылбадыбы? Анан чындыгында могу Садыр Жапаровдун дагы камалышын, абакка алынышын ушу кум төр маселеси менен дагы байланыштырып келет да. Анан мына сиз жакында могу жер үй боюнча түзүлгөн элдик комиссиянын төрагасы болдуңуз, э? Анан сиз азыр мындай коркпойсузбу ушу качандыр бир ушул Садыр Жапаровдун тагдырына туш болуп калбайбы деп? Ушул алтын ген маселеси боюнча. Мүмкүн, анткени бул мындай да, элдин жүгүн, элдин жоопкерчилигин алгандан кийин сен башыңды канжага эле байраш керек. А башыңды канжага эле бара албайсыңбы, өмүрүңдү сайып дегендей. Анда бул элдин башын айлантпай, бул элдин жүгүн көтөрбөш керек да. Маселе ошол. Анан бул жерде коркунуч бар, анткени дегенде биз жакта алтын мафиясы деген түшүнүк бар Кыргызстанда. Мына кечээ биз мамлекеттик токен комитетинин өкүлү менен мындай 5-чи каналда көрсөтүүгө чыкты. Ошол жерде айтылат. 400-дөн ашык, мына 2500 лицензия берилип жалпы жолдон ашык. Ошонун ичинен 400 лицензия бул алтынга берилген. Ошонун ичинен 99 иштеп алтын өндүрүп атат. 2500 лицензия ушу бир жыл ичиндеби же болбосо жалпы жолдон? Жалпы жолдон. Анан ошол 99 иштеп аткан алтын лицензиясында дээрлик көпчүлүгүндө мамлекеттин үлүшү жок. Бул деген элге ушуну жеткишсек да, биз 30 жылдан бери жөн эле келип эле чет мамлекеттик компаниялар келип эле биздин алтынды жөн эле ит бекер ташып кетип атат да. Биз ушуга элдин көңүлүн бурган эмес. Анткени ар бир ошол казылып аткан алтында мамлекеттин үлүшү жок болуп атпайбы? Элдин башын эме менен айлантып атат? Салык менен. Бул салык чыгаша кирет, түшкөн пайдадан жок. Мына кечээ комитет эме министр финансынын өкүлү айтып атат, 400 миң долларлык мына ушундо 8 тонна алтын экен, ошол жерде бизге болгон түшкөн салык бир 10 миллион 11 миллион доллар. 400 миң миллион доллар и 10 миллион доллар. 40 эсе аз биз салыгын алып атабыз. Бул деген сөз, биз токен тармагында алтын мафиясы өтө мындай чырманыш алганда, бул менин оюмча чет мамлекеттик инвесторлор да кирген. Мисалы үчүн жер үйдө деле россиялык инвесторлор, кумтөр канадалык, дүйнөлүк мафия деген бар да, ошолор Кыргызстанды мындай тим эле тырмагы менен мыжып алганда, эми ошол мыжып алган тырмакты биз ар бирин колго чаап, колду бошотуш үчүн бул элдин күчү, элдин ишеними, элдин эрки, ошол элдин талабын талашкан мыкты мекенчил патриот мырзалар керек. Ошолор башын сайса, эл ошолор колдоп берсе, биз ошол кыргыз мамлекетин мыжыккан алтын мафиясынан кутула алабыз. Эгерде биз алардын интригаларына, бири бирине жамандагандарына, ошолорго сатылып жергиликтүү бийликтер ошолордун сөзүн сүйлөп олтурса, анда бизге оор. Ошондуктан биз жоопкерчиликти элибиз дагы, ар бир кыргыз мамлекетинде жарандагы өзүбүздүн рыскы берген аркылы кылышыбыз. Бизде мындай мамиле да, тоого тер жери. Эгерде сенин короогуңдо бир тонна алманы бир кошунан урдуп атса, кетмени көтөрүп чыгабыз. А мамлекеттин эле ошондой эле аналогия менен мамлекеттин ошондой байлыгын чет мамлекеттик жарандар ташып кетип атса, биз балык болуп кайдыгер болуп турабыз да. Бул өзүбүздү күнү. Мен бир нерсени кошпоюнчу, Садырды кумтур үчүн камаган жок. Кумтурду айтып чыккан үчүн жок. Ушул коомдо айтылып жүрөт да, эл арасында ушул кумтур маселесин көтөргөн боюнча. Элдер туура эмес түшүнүп атат да, баягы видео менен эле камалгандан кийин видеолорду, анан тиги кумтурга барып тартылган видеолорун көрсөтүп эле, анан мен ушул кумтур чыгарып атам, менден башка эч ким мага айткан эмес деген менен эле элдер баягы пиар кылып эле кечке айтып атат да, эмичи. Анан ошон үчүн бул кумтур экен деп ойлоп атат. Кумтур үчүн эмес, Садырды ошол жанагы кара кол боюнча камалды, ошол боюнча иш козголду. Ал жерде эч кандай кумтурду сен айттың деген нерсе жок да. Ал ошол облус администрациянын алдына эмне маселе боюнча митингге чыгып атышат да ошол митингчилер 2013 жылы? Эми ошол аларды мындай так бир эмеси дагы кайрылуусун дагы билген жокпуз да. Биринчи Саруудан башталды, андан кийин эле ошол эмеге барышты кара колгочу. Анан канча деген жигиттер, патриот жакшы жигиттер Саруудагы мына балдар дагы камалып чыгышты да. Бир топ
Анан жерүй боюнча, анан жана кумтор боюнча чынында ушул биз кумтор боюнча хайфтын убагынан баштап келатат да. Ошо туура эмес келишим түзүлгөндөн. Анан биз деген митингге чыкканда биз минтип талап кылганбыз да. Бизге дагы ана эме деп атпайсыңар, прибыль, прибыльды бөлүш керек, прибыльге алар доходту көрсөткөн эмес да. Бул тигиге расход кетти, буга кетти, геологиялык разведка кетти деп бизге эч кандай баа доход көрсөтпөй келген кумтор. Анан биз аны түшүндүк да, биз эме дедик. Митингде айтып, жок, чыккан алтындын жарымын Кыргызстанга таштайсыңар деп баштадык да. Анан ошол боюнча дагы көп бизде ызычы болду да. Анткени мына бизде 18 тонна жылына чыгат экен, жарымын Кыргызстанга эметсе, Кыргызстан ошол алтынды сатып, анан канчасы болсо ошону ала алат да. Эркингүл эже, мына эл арасында деп калды, эл арасында мындай деп да айтылып жүрөт, мындай альтернативдүү пикир да жанагы боюнча, кумтор боюнча. Ушул Садыр Жапаров убагында ушул канадалыктардын ордуна кайсыл бир кытайлык ишкерлерге акча карыз болуп калып, ошо кумтордун канча бир пайызын ошо кытайларга алып берүү максатында ошо кумтор маселесин көтөрүп чыккан деген дагы бир пикир бар да. Буга кандай көз караштасыз? Туура, мен муну айтпай эле аткам, эми баягы элдер эми атайын жамандап атат дегендей болбосун деп, менин парламентте отурдум да, мен 2001-ден баштап кумтор боюнча иш жасап баштадым. Парламентте отурганда мына биринчи 11-нчи жыл келдим мен депутат болуп. 11-нчи жыл келер мен парламент комиссия түздүм. Ошол барып ошолорду аныктап, анан парламентке мен доклад кылдым. Анан ал жерде Садыр угуп турду биздин эмелерибизди, жана эксперттин баары отурушту, ошол суроо беришти. Анан андан кийин эле Садыр түздү. Садыр түзүп алардын баарын эметип парламентке доклад кылды. Анан ал жерде ошол сунушун киргизди, токтом. Улутташтырыш керек. Улутташтырыш керек. Анан экинчи пунктта ошол директорлор кеңешин алыш керек деп туруп, анан өз жерге сунуштаптыр, өзүнүн комиссиясында отургандар отурат, ошолордун фамилиясын киргизиптир да. Анан биз суроо берди депутаттар, эмне үчүн мисалы үчүн директорлор кеңешин мейли силер айтып атасыңар кетириш керек, а эмне үчүн сен өзүңдүн кишилериңди сунуштап атасың, андай болбойт да, токтомдо андай кирбейт депчи, фамилия кирбейт деп. Анан эми мейли аны алып салалы аны деди. Анан мен эмне үчүн улутташтырууга каршы болдум да. Мен айтып атпайбы, мына эмең же улутташтырууга каршы болгон деп. Анткени 2005-чи жылы биз алсак болмок, 2007-чи жылы 93-чү жылкы келишим менен Кыргызстанга өтүш керек болчу кумтор. Бирок 93-чү жылы мына Акаев реструктуризация кылып акциясын барып сатып салды да. Анан алар уже Канадага өтүп калды да. Уже бизде 15 эле процент, калган проценти тиги акция канадалыктарга өтүп калды. Ошон үчүн 2007-чи жылы өткөрө албай калдык. Андан кийин анан биз эме кылдык да, ошол эмнеге андай болуш керек деген маселе болду. Анан тиги Садырга мен ошо парламентте айттым, биз улутташтыра албайбыз эмне үчүн? Анткени азыр рудникте абал оор. Азыр хвостохранилище жылып атат горизонталдуу түрдө. Ал эми карьер болсо юго-запад түгүздөй жылып атат азырчы. Кулашы мүмкүн. Давыдов мөңгүсү бери жылып хвостохранилищеге чейин жетиши мүмкүн деди. Мына ошол келди. 2013 жылы Давыдов барып административный корпусун талкалап салды да. Мына менде сүрөтү да бар. Мен өзүм барып комиссия түзгөм ошону. Анан азыр биз буларды кооласак кетип калат булар. Анткени абал оор, аны деген каалабайт, анын жоопкерчилигин алгысы келбейт. Биз буларды кетирбей ошол рекультивация жасаш керек, ошону деген коопсуз абалга алып келишип туруп, анан кетиришибиз керек деп мен ошону айткам да. Айбек мырза, мындай суроо бергим келет да. Мына факт жүзүндө болду, кечээ митинг болгону болду. Анан чындыгында Садыр Жапаровду негедир ошо Садыр Жапаровдун маселеси боюнча чечим созулуп атат деп атышат да. Райым сурагандыгы сентябрь айында аягында райымдуулук сураган президенттен. Анан президенттин ошо чечими мына сентябрь, октябрь 4 айдын жүзү болду. 4 айдын ичинде мындай бир чечимге келип, ушу Садыр Жапаровду мындай тарапташтарынын мындай талабын аткарып бошотуп койсо, кечээ күндө бир окуя болбойт беле мындай? Кандай дейсиз? Алдын ала мындайча айтканда, митингдерди кечээ өтө турган митингди алдын алса болот беле? Алдын алса болмок, бирок мындай да, алдына качан алат? Кыргызстандагы көптү комплекстик мамиле көйгөйлөргө бир толук кандуу мамиле кылганда, мисалы үчүн бир эле Садыр эмес, Садыр Жапаров. Садыр Жапаров боюнча сөзсүз түрдө менин оюмча чечимдер эртелик кылыш керек болчу, бар же жок. Бар болсо эмне үчүн бар,
жок болсо эми үчүн жок. Чындыгында азыр бүтөмүк болуп атат да. Ошонун баары так-так ачык айтылыш керек. Анан көп сот процесстердин баары ачык болуш керек. Мындайда биз ошол бийлик ачык айкындуулуктан, соттук иштердин айкындыгынан коркпош керек да. Бүт нерсенин баары мыйзам чебинде кылып эле элге ачык айтып турса, эл деле биздин эл акылман эл баарын туура түшүнөт. Көрсө бул туура эмес экен. Же чын эле бийликти базап алыптыр, же жөн эле бийлик мурунку бийлик жөн эле кылмыш козгогон экен деп ошонун баарын ачыктык, айкындык болбогондуктан болот атат. Ошонун баарын менин оюмча биринчиден бийлик айкындуулук, анан чечкиндүүлүк, анан убактысын эртерээк кетиш керек деп ойлойм да. Анан экинчи жана сен айткан маселе боюнча бул бир эле мен эмне үчүн садырды байлаган жок. Бул ошол эле кумтор маселеси, ошол эле жер үй маселеси, ошол эле солтонсар, ошол эле жана ат башыдагы нерсе, ошонун баарын бийлик ачык болуп, чечкиндүү болуп, элге түшүндүрүп, ачык айкындуу мобилдүү болуш керек да. Өкмөттүн өкүлү чыкты, мисалы үчүн пресс катчысы, мындай маселелер, мындай чечилет, ошол убакта чечиш керек. Анан жана сен айткан күчтөр, ал Садыр Жапаров болобу, жер үй болобу, ат башы болобу, кумтөр болобу, да толгон тогой чек ара маселеси болобу, аларга эптеп бир бийликтин кемчилигин табыш керек, ошону ырбатыш керек, аны шылтоо кылыш керек, мамлекетти ар кандай бир туруксуздукка алып келиш керек. Алардын максаты ошолорго мындай шылтоо болбош үчүн бийлик мамлекетти ар кандай көйгөйлүү маселелерди убагында ачыктык менен чечкиндүүлүк менен бат бат чечип турса, тигилерге шылтоо табылбай калат да. Алар ошону эле күтүп жатат. Мисалы үчүн жер үй маселесинде эле азыр убагында чечип элге ачык мындай бар жок айтып атса, мүмкүн үчүнчү күчтөр ага кадар аракет кылышы мүмкүн. Айтайын дегеним, бийликтин чечкиндүүлүгү, айкындуулугу, анан мобилдүүлүгү менин оюмча маанилүү да. Мына азыр экөөңөргө тең бир суроо эме да. Менин оюмча Айбектин деле ой ушундай жерде үчүнчү күч да кошулушту да. Анткени Каныбек Осмоналиев кетип калды деп атпайбы, баягы ыз ичүү болуп башталгандачы. Но менимче ошол жерде үчүнчү күчтөр дагы аракет кылды да, баягы дестабилизация кылганга өлкөнү. Анткени азыркы бийликти алууга аракет кылгандар көп да, тышкы ички саясатта да. Анан эмне үчүн апрель телеканалы аябай киришти да, эмнегедир ошол Садырды каматкан мисалы үчүн Атамбаевтер болгон да. Анан апрель билебиз алардыкы экенин, анан ошолор дагы киришти. Мен ойлойм, тыштан дагы бир финансы жагы келди деген менде бар да ойчу. Анан жанагы туура эме Кытайларга берүү боюнча чындыгында ошондой аракет болгон да. Кытайларга берүү боюнча кумторду алып националь улутташтырып туруп, анан Кытайга берген маселе болуп тур да. Анан эмне үчүн муну Кытайларга деп атам, анткени билесиң да, Садыр Жапаровду эме Жыргалаң шахтасындагы алып, андан кийин Кытай фирмаларга сатып жиберген да. Ошондой бир эл арасында чындыгында ошондой сөздөр жүрөт, ошонун чынтөгүн билүү максатында сурап калдык. Экөөңөргө тең суроо, мына кечээ митинг болду. Митинг убагында ошол Садыр Жапаровдун тарапташтарын 10 мүчөсүн президенттин өкүлү кабыл алды деген маалымат келбедиби? Анан ошондо айтышты 3 күн убакыт бергиле, бизге биз 3 күндө жообубузду беребиз дептир. Негизи ошондой мындайча айтканда элдер бир аз ачыгын айтканда биз деле барып көрдүк, ордунда турдук, бир аз кызылгандуураак болуп атышты, мындайча айтканда агрессивдүүрөөк болуп атышты. Чындыгында ошондой абалда турганда, эл ошондой абалда турганда 3 күн көп эмеспи, же аз эмеспи, азбы? 3 күн. Биз деле айтып атпайбыз, бир кандайдыр митинг кылганда убакыт берчүбүз, берип анан сурап дегендейчи. Мен ойлойм, 3 күндө ошентип эл тарап кетсе, элди деле көрдү да келишкенин бийлик. Мен ойлойм, 3 күндө бир положительный бир эме чыкмак деп ойлоп атам да мен. 3 күндүн ичинде баягы өкүлдөрдү кабыл алат эле. Анан президенттин да жумушу абдан көп, өкмөттүн деле жумушу көп. Баягы ар кандай баягы планированный жумуштар бар. Анан 3 күн менин оюмча мындай чечимди чыгаруу үчүн жетиштүү эле болмок да. Биз мисалы үчүн 10 күн, 1 ай берчүбүз да. Анан 3 күндө делегацияны кабыл алмак, алар өздөрүнүн сөзүн айтмак, анан балким ошол ырайымдуулукту бермек деген менде ой бар болчу да. Кечээки кырдаал Садыр Жапаровдун сиздин оюңуз боюнча абалын оорлатып коюшу мүмкүнбү? Эми бул бийликтин мамилесине да жараша да. Мисалы үчүн Садыр Жапаровду оорлотпойт деп ойлойм, анткени ал өзү расмий жана билдирбеди, өзүнүн тарапташтарын чакырып барбагыла деген сөздөрдү айтты. Бирок айрым учурда ошол эле митинг болору 2 мартта болору, бир ай бир жарым ай мурун белгилүү болгон.
Анан айрымдар айтып атат, ошону эртерээк эле айтып койсо болмок экен депчи. Бир күн калганда айтып атат, бир күн калганда элдер мындайча айтканда жолго чыгып алганда айтып атат депчи. Эми бул жерден мындай да, эгерде Садыр Жапаровдун тергөө аныктайт, эгерде Садыр Жапаровдун тилеги түс болсо, бийлик бир мамиле кылат. Эгерде Садыр Жапаровдун кандайдыр бир мыйзамсыз аракеттерге тийиштүүсүн тергөө аныктаса, бир мамиле кылышы мүмкүн. Бирок бул кандай гана мамиле кылган күндө дагы бул негизгиси болбош керек. Негизгиси бизде мыйзам деген бар. Мыйзамга жол берсе ырайым бериш керек, мыйзамга жол бербесе бербейт. Ошол эле жана мен айткандай ошолундай маселелерин көп чара албаш үчүн жанагы соттук ишти кайра жаңачылган жагдайлар менен каратса ошолдо бир чекит болмок да. Мисалы үчүн ошондо жаңы бийликте сот реформасы болот экен болбогон деп ишенмек да. Ошондуктан менин оюмча бул бийлик мындай митингдеги адамдар болобу, ар кайсыл саясий топтордун талаптары эмес, мыйзам деген түшүнүк бар да. Ошол мыйзамды акыйкаттуулукту, адилеттүүлүктү ориентир кылып, ошону алтын казык кылып кармаса эч качан жаңылбайт. И мындай негизи эле бул саясатта ар кандай бир кылмыш иши, соттук иши бул соттун саясий соодалашуу куралына айланбаш керек да. Бизде мурунку бийликтерде көп айланып келген. Мисалы үчүн өзүнө жакпаган адамдарга кылмышын козгоп коюп, ошонун негизинде соодалашып, кайра бийликтин сөзү сүйлөп баратса кылмышын кыскартып коюп, бул бир саясий сооданын мыйзамдын тили эмес, бир саясий сооданын куралына айланып калган да. Бул кылмышын козгоо, соттоо, кылмышын кыскартуу. Ошондуктан бул тажрыйбадан ошол азыркы бийлик эски бийликтин каталарын кайталабаш керек. Эч кандай соттук иш дагы, кылмыш дагы бир саясий соодалашуунун, саясий күрөштүн, саясий атаандашуунун куралына болбош керек да. Мен да ойлойм да, мындай мыйзам биринчи орунда туруш керек. Мыйзам баарына бирдей болуш керек да. Бир эле Садырга эмес, же башкага эмес, же Текебаевга эмес, же президентке эмес, же баарына бирдей болгондо гана акыйкаттуулук болот. Анан көчө дагы айтып атпайбы, кээ бир журналисттер дагы эмелер баягы комментарий жазгандар, эмне үчүн анда Садырды бошот, анда эмне үчүн тигини бошотпойбуз, эмне үчүн Сапар Исаковду азыр митинг чыгарып анан алып кел, мына бир сааттын ичинде алып кел деп экинчи Садырдан кийин элдер алар чыкса эмне болот? Анан мурунку премьерлерди камалып турбайбы, Жантөрө Сатыбалдыч, аны алып кел деп эле ушинтерсе болобу деген дагы болуп атат да. Ошон үчүн баарына бир мыйзам бирдей болсо деген ой да. Баардыгына мындай тегиз каралыш керек. Тегиз каралыш керек да. Бирөөнө мындай, экинчисине башкача болбош керек. Ошондо анан акыйкаттык болот да. Сиздин жеке пикириңиз боюнча кечээ митингде чагымчылар болдубу? Өзүңүз деле мындай түз эфирде барбасаңыз да, түз эфирден байкап турсаңыз керек. Мен чынын айтайын, өзүм башынан аягынан эле көргөн жокмун ал митингдичи. Мындай укуктун жалпы талаптарды эми аны тергөө аныкташ керек го. Биз да кечээ ошо ордунда болдук. Анан мындайча айтканда 8 мартта да бир феминисттердин бир акциясы болот деп атпайбы? Анан ошого байланыштуу да бир гей парад боюнча бир плакат жүрүптүр. Аны өз көзүбүз менен көрдүк, камераларда тартып алды бир топ журналисттер. Ошол чагымчылыкпы? Мисалы Садыр Жапаровдукка чыккан адамдардын арасында гей парад боюнча плакаттар мындайча көтөрүп чыккандар. Ал гей парадта 8 мартта гей парад болбосун деп жазылып турат го дейм менин оюмча. Мен түз эфирде көрүп калдым да. Эми аякка деле анын тиешеси жок болчу, эми алар жөндөн жөн эле барып алышыптыр. Эми мындай ал чагымчылык деген мындай түртүп мынтели, анан жүргүлө ага үйгө баралы, анан давай бул бийликти алыш керек, анан деген менин оюмча чагымчылык. Анан алар барып алып эми 8 болбосун деп плакат көтөрүптүр. Менин ойлойм бул аябай деле эмес болуш керек, бирок туура эмес да. Эми аяк Садыр Жапаров боюнча болуп атат, анан тигилер жөндөн жөн барып кирип алышыптыр да. Эми аларды бирок эми чыгарып коюшуптур. Анан чагымчылык деп мен ойлойм жанагы кеч куруун, именно кеч куруун элдер баскыла жүрүгүлө, анан жанагы бирөө айтпадыбы ак үйгө жөнөдүк дегенчи. Алар тынчтык митинги деген өзүлөрү айтышкан. Алар жакшы билет мыйзамды, бийлик басып алуу аракети болсо ал мыйзам бузган болот да. Анан ошол микрофондон ал киши чакыруу кылып атат. Бул ошол чагымчылык деп эсептейм да. Баскыла деп анан элдин баары анан ошонун айтканы боюнча ак үйдү көздөй жөнөштү да. Анан көчөдө биз ошо митингде Сабыр Жапаров, Садыр Жапаровдун бир тууган агасы, мына чогулгандарга биз ошо президент менен сүйлөшүп келдик, 3 күн убакыт берди, тарап кеткиле деди да.
тарап кеткиле десе, элдер тараган жок чындыгында. Бирок Садыр Жапаров, Сабыр Жапаров биз өзүбүз күйөө болдук. Бир топ бир топ эле кайталады кайра-кайра. Ушундай кетип эле калгыла, мындай 3 күндө буйурса чечиле турган болду, жообун ала турган болдук деп ар жака кеткенге да аракет кылды. Бирок аны кайра сүйрөп келишип, кайра микрофонго тургузуп коюшту. Анан кечөө эле кайра эле ошол Сабыр Жапаровго ошол бийликти күч менен басып алууга аракет жасады деген кине коюп атат. Мындайча айтканда кыймыл аракетинде кандай баа берсе болот? Ал тарагыла деп атат. Эл тарабай ак үйдү көздөй бет алды. Же уюштуруучу катары жоопко тартылабы? Кандай болот? Эми бул жерде тергөө баягы эмоция калдырып, бийлик дагы өзү мындай кандай десем шыктанып, көзүм аябай басканда бул баарын эле бир кылмышын козгоп, ошого баарын байлап камайсы десе жаңылышат. Муну биз кандай гана болбосо мен жана айтканда мыйзамдын биринчи орунда туруш керек да, эгерде ошону териштириш керек. Мисалы үчүн бул жанагы эгерде сен айткандай Садыр Жапаровдун байкези тарагыла деп атса, эл таратпай жатса, анда бул жерде үчүнчү күч деген суроо туулат. Ким ал күчтөр эмне үчүн тарады же тарабай жатат? Анткени уюштуруучулар жоопкерчилигин алардын айтканын келген адамдар угуш керек да. Эмне үчүн укпай жатат? Ошонун баарын тергөө аныктап, эгерде Садыр Жапаровдун байкеси жана коом айтып атса тарагыла деп. Анан ага карабай кылмышын козгосо, анда бул саясий басымга айланып кетет да. Ошондуктан бул жанан дагы салкын кандуулук мындай тунук акыл менен мыйзам негизинде иш алып барыш керек. Ушунун арты менен дагы бир топ адамдарга кылмышын козгоп, саясий соодалашка, саясий бир таасирге айлантам десе, анда бийлик жаңылышат. Ошондуктан ар бир нерсе мыйзам чегинде болуш керек да. Эгерде тиешеси болсо, үчүнчү күчтөрдүн менен болгон байланыш аныкталса, аны элге ынандыра алса, анда бул башка маселе. Сиздин кошумчаңыз. Мурда күнү мен кечинде келдим да. Ошо элдер как раз келип аткандачы. Анан мен айылдан, мына Барскондун айылынан балдардан угуп калдым да. Баргыла деп атат, бийликти алабыз керек болсо деп атат. Баргыла аякта элдин баары көтөрүлөт, көрөсүңөр го деп атат деди да. Мен аларга баягы эжелер аркылуу айттым, болбойт, андай болбойт. Ал анда булар Садырды колдоо эмес, анда бийликти басып алууга барып атыптыр да анда депчи. Бирок ошол Садырды уюштуруп аткан, колдоочулар уюштуруп аткан адамдар, организаторлор ошону билген да. Ошол жөнүндө ушундай болуп кетет. Болорун билген, айтышкан аларгачы, айтылган үчүн анан Садыр жазып атат да, жана Садырда билди да, ага да айтышты да. СНБ-лар болуп иштеп атат да, эми мамлекет деген или иштейт да, баары бир иштейт. Алар маалымат укту, аякта өкүлдөрү бар, анын баары билинди да. Бирок Садырга айтылган болуш керек. Анан Садыр жанагындай кадам таштады, билип турупчу, болбойт. Бирок эми элдер мына жолдо токтоп калышты. Мен келе бир машина менен өткөндө желек алган балдар боомдо токтоп турушту да. Эмне кылабыз деген ойдо токтоп турушту болуш керек да. Ошондой эле организаторлор кетириш керек болчу да. Андай чагымчыл болор, ушундай болуп атат. Биз айтабыз дагы, азыр бийлик менен сүйлөшүү жүрөт деген нерсе менен токтотуш керек болчу. Эгер алар управлять эте албагандан кийинчи. Анан Канбек Осмоналиевдин дагы бир туура эмес жагы, мына интернеттен мен ойлодум, а эми болбойт болуш керек. Бул Садыр өзү айтып атса, чынында Садырды колдогон адамдар болсо, анда угат депчи. Анан Канбек Осмоналиев анан Facebook'тан чыгып айтып атат. Тынчтык митингиси баары бир болот. Саат 1:00 келгиле деп чакыруу жасады. Эми ошондой болгондон кийин мойнуна алыш керек да, ар ким организатор мойнуна алат. Мен мисалы үчүн митинг кылганда бардыгын мен мойнума алгам. Анткени мен чыгып атам, элди эл менин артымдан чыгып атат. Мен жооп беришим керек да. Ар бир адамдын элдин эмесин мойнума алышым керек. Анан мен элге айтчумун, чыкканда мондай болот, только мен уккула, мен айтканды гана угасыңар, башка эчтекени укпагыла деп. Мына эл провокация болду. Кумдордо иштеген аялдарды алып келип биздин аялдарга каршы чыгарды. Алар кыйкырып өкүрүп биздин аялдарга атака коюп ушинтти да. Анан мен айттым, бул провокация. Артка жылгыла, болду, укпагыла буларды деп. Ошондо СНБ турду, прокуратурада баары карап турду. Аялдар кыйкырып тигилердин бетин туткан да. Анан биз айттым, бир эле айттым, болду, баары артка жылып кетти. Алар турду, кыйкырышты, кетишти да. Ошон үчүн бул деген оңой эмес, элди алып чыккан оңой эмес. Элдин жүгүн башкаруу бир мына права элдер баягы жаштар болду да, көбүнчө алар кызыгандуулук болуп кетет. Мен эки революцияга катыштым. Мен көрдүм да, жанагындай кечке башталганда эле кеч куру мен корко баштадым да, эми азыр кечке калып атат. Булар азыр бирдеме жасайт депчи. Ошондой эле болду да. Рахмат, урматтуу коноктор, мына бүгүн студиябызга келип кызыктуу бир маек куруп бергениңерге. Ушу көрсөтүүбүздүн соңунда сиздерге эркин микрофон берели, каалаган каалоо тилектериңер болобу, сунуш
Кепкеңештериңер болобу? Эрки микрофон сиздерге. Мен кыргыз элине жана бийликке кайрылат элем. Биз конституциялык реформага каршы келип, ушундай түшүнбөстүктөр, митингдер азайтыш үчүн биз курултай институтун киргизип, элдин бийлигин эле көрүш керек. Экинчи, токен тармагында коридорлук реформалар жүргүзүп, токен жер казынасы мыйзамын өзгөртүп, ал жакта мамлекеттин үлүшү кеминде 50% деп киргизип, элдин байлыгын эле көрүш керек да. Ушул эки чоң элдин бийлиги менен элдин байлыгын эле көрсөк эле, менин оюмча элде көп бүдөмүк ойлор болбойт. Жана бийлик коомдо кандай гана көйгөйлүү маселелер болбосун, ошолор чечкиндүү убагында оперативдүү чечип туруш керек. Сырткы күчтөр ошол маселелерди өзүнүн пайдасына пайдаланып кете элек да. А кыргыз элим болсо сабырдуулук бардык нерсени мыйзам чегинде, мыйзамдагы көрсөтүлгөн эреже жол жоболор менен чечүүгө чакырат элем. Рахмат. Мен урматтуу кыргыз элине келаткан 8-март айымдарга майрам менен куттуктайм. Айымдар эч качан эл абасын, эненин жүрөгү канабасын. Мен ойлойм, Кыргызстан жакшы жолго барат, баары бир Кыргызстан өнүгүүгө барат. Ынтымактуулук болсун. Кыргызстан өнүгүүгө барсын. Анан азыркы дүйнө жүзүндө коронавирус болуп атат. Кудайым ошондон сактасын элибизди. Кыргыз элибиз үстөлү аспыз. Анан мен ойлойм, жакшылыктар алдыда. Баарына кыргыз элиме аманчылыкты каалайм. Рахмат. Айбек Мырза, Эркин Көлөжөй, сиздерге да убактын арды бөлүп студиябызга келип бир кызыктуу маек куруп бергениңер үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн өлкөдөгү маанилүү бир теманын үстүндө сөз козгодук. Ал митинг, пикеттер, ошо өлкөдөгү саясий кырдаал тууралуу сөз кылдык. Ал үчүн бүгүн студиябызга да коноктор келип берген. Ал Айбек Бусурманкулов, жарандык активист жана Эркингүл Иманкожоева, Жогорку Кеңештин экс-депутаты. Сиздер менен студияда мен Данияр Өсөрүп болдум. Эмки көрүшкөнчө саламат болуңуздар. Жакшы саламат.